Сайкал Садыбакасова: «Буюрса, жигитиме турмушка чыгам». Сайкал Садыбакасова менен Максат Даврановдун жакында тойдо жанаша жүргөн видеосу тарап кеткен. Мындан улам аларды баары жарашты деп ойлоп калышкан. Бирок бул ойлорду Сайкал четке кагып, «Биз жарашкан жокпуз, жигитим бар» деп чыкты. Андан соң бүгүнкү түз эфирде Сайкал «Максат менен жарашпайсыңбы?» деген суроого «Жигитим бар» деп жооп берди жана жигити жалал абаддык экенин айтты. Ал эми жигити тууралуу башка маалыматтарды ачыктагысы келбестигин, той буюрса болорун кошумчалады. Ошто кечээ өткөн концерттен соң ырчылар чогулуп, саат 2ге чейин эс алуу жайлардын биринде отурушкан. Бирок ал жерге Сайкал барган эмес. Көрсө, ал жигитине Ошко барган соң эч жерге чыкпайм деп сөз берген экен. Маалымат булагы: Аргумент kg. Урмат Усенов жубайы Неляга: «Мендейди чаап алган кыйын эле кыз экенсиң». Шоу бизнестин үлгүлүү түгөйлөрү, таланттуу ырчы, маданият, маалымат жана туризм министри Азамат Жамангуловдун кеңешчиси Урмат Усеновдун жубайы, ажарлуу ырчы Нелянын туулган күнү болду. Ырчынын өздүк майрамында жолдошу куттуктап, жүрөк элжиреткен сөздөрдү жазды. «Акырын кыймылдап алдыга баратабыз. Аллах Таалама шүгүр, сени себепчи кылып, пешенебизге эки перзент берип, кубанычка ороду. Бирге баскан бир таман жолубузда ар кандай күндөрдү кечирип келебиз. Арасында жакшысы болгондо ашырып, жаманы болсо унутуп, жанымда болгонуңа ыраазымын. Элге окшоп эселеп деле эркелетип жиберген жерим жок. Ашырып алканга салдым деп да айта албайм. Бирок бир нерсени так айта алам: сага болгон ниетим түз, тилегим ак, үмүтүм зор, сезимим күч. Аллах Таалам аманат кылган сени кандай гана коркунуч болбосун коргоп алганга кудуретим жетет. Өмүрдү бирге сүрүп, балдардын бактысын чогуу татып, тең карып, ак баскан самайыңдан сылап, бырыш тарткан колуңдан таяп, тамашага салып, небере жыттын жыттаганыбызды тилек кылып жашап келем. Мага чыдап, анан мендейди чаап алган кыйын эле кыз экенсиң. Сени менен дагы бир сонун жыл өттү. Эми эмки жылды дагы жакшы үмүттөр менен күтөм. Эч кабатыр болбо, биз сени абдан жакшы көрөбүз». Бул куттуктоо коомчулуктун бул үй бүлөгө болгон сый урматын арттырып, эл көзүндө жүргөн мыкты жубайлар экенин тастыктады деп Калыс медиа жазып чыккан.